Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл аймагында жайгашкан Ак Булак айылынан сатууга чыккан мына ушул темир көк атты көрдүңүздөрбү? Мына басымдарын караңыздар, өтө курч ат. Ушул ат тууралуу сиздерге маалымат берүүнү мен баштайын. Бул ат Бишкектеги конзаводдогу ошол конзаводдогу тавро номери 77 номериндеги аттардан, туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, өтө курч ат да бул. Мына ушул, эгер сиздер улакка, азыркы күндө улакка чабам деп ат издеген болсоңуздар, сөзсүз түрдө байланыш номерине чыксаңыздар болот. Мына көрдүңүздөрбү, өтө улакка мындай курч аттардан экен, караңыздар. Эми ат тууралуу сиздерге маалымат берип кетейин бир аз. Мынакей, бул аттын жашы 4 жашар, жаңы асый. Мына казыктарын, көкүрөктөрүн көрдүңүздөрбү, туугандар? Мүчөлөрү дагы өтө келишкен, мына ден соолуктары жакшы ат, туугандар. Арткы көрүнүштөрүн дагы сиздерге бир аз көрсөтүп кетели. Мынакей, тавро номери 77-номерде басылган. Аттын боюнун бийиктиги 1,65, туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, аттын дагы мүчөлөрү өтө келишкен, жакшы сындуу аттардан, туугандар. Экран бетине калтырылган телефон номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Ээсинен толугураак маалыматты алып, баалашып алсаңыздар болот. Аттын баасын айтайын. Аттын баасы жакыны 200 000, туугандар. Жакыны 200 000. Эгер доллар эсебинде сүйлөйм десеңиздер, 2400 доллар болот, туугандар. Мынакей, жакса байланышка чыгыңыздар.